Жыйынын алар. Үзгөндүн Мырзаке айылында Калыс Мамажусупов шериги менен бирге бал кооперативинин жашыктарын карашат. Өздөрү да кооперативдин мүчөсү. Ага быйыл 100 000 сомдон ашуун каражат кошуп, мүчө болгон. Мамажусуповдун балчылык менен алектенгенине 10 жылдан ашып калды. Мына топ болуп турат да, уже булар кышкыга отурду да мыналарчы. Куп болуп отурганына ортосу жылуу болот. Ортосуна маткасы ушуй жылуураак отурушат. Айыл эле, айылдан тоо барабыз, тоодон айылга келебиз. Жазында тоого кетебиз, күзүндөсү келебиз. Мына челектерди мыналар толтуруш керек. Толу элек да дагычы. Мына полный толуш керек мыналар. Пайдасын эмди жылдан баштап билинет го. Азыр бүтүп эле калды. Почти кышкысына киргиздик, жем бердик, дарыладык. Асер эле, шакар берилет. Шакар берилет. Аны сууга чылап туруп эле мына үстүнө куюп беребиз. Бул үстүнөн тартып алышат. Жерден кирип тартып алышат. Жем бериш оңой. Арыларды Германиядан сатып алышкан. Мында карника жана бакфас породасындагы арылар кармалат. Алардын баасы 5 000 сомдон башталып, 20 000 сомго чейин сатылат. Жашыктын бир бөлүгүндө эле 3 000 ары бал чогултат. Бул өзү клеткада келет, кичинекей клеткада. Ошонун ичинде матка өзү 5-6 арысы менен келет. Жем мененчи. Алыстан келет алчы. Мына чоң ичпен келет, ушул кичине эле. Күкүрттүн эмесинче эле келет. Коробкасында. Өзгөчөлүгү көп туйт, жоош, аселли көп ташыйт. Ошол өзгөчөлүктөрү. Бал кооперативин быйыл гана түзүшкөн. Анын 16 мүчөсү бар. Аларды айыл чарбаны өнүктүрүү фонду колдоого алып, грант түрүндө каражат бөлүп берген. Фонд менен эсептегенде 6 миллиондук ушундай грантка сунуш бергенбиз. Аныбыз өтүп, биз могул жерде ошол 500 жашык ошонун ичинде бар эле. Ошол мына ващина деп коет. Адан 12 000 штук, рамкасы 12 000 штук, 2,5 000 кармушка деп коет, ал ошол азык берүүсү, анан диафрагма деп коет, бири-бирин бөлүп турган. Адан 2 000 штук жана асыл тукум таза кандуу ошол ары энелерин алдык. Кооперативдин мүчөлөрү быйыл түшүм алышпады. Алар кийинки жылдан баштап мол түшүм алышаарын айтышат. Эмилбек Базаркулов дыйкандардын, багбандардын биргелешип иш баштоосу натыйжалуу болоорун белгиледи. Максатыбыз биздин оюбуз боюнча ушул эле жашыктан биз ары бүлөсүн да сатабыз, ары энесин да сатабыз жана бал дагы алганга бир мындай универсалдуу жашыктарды ушундай бир жасап десек туура болот. Бал кооперативи 2024 болжолдуу 20 тоннага чейин бал өндүрүлөрү күтүлөт дейт. Мындан сырткары бир оор жүк ташуучу унаа менен барабар ары энелерин сатууга мүмкүнчүлүк болоорун билдиришет. Нургелди Каныбек уулу, Алишер Муса Жалил уулу, Т-Медиа, Ош облусу.